Эртең АКШнын президенти Джо Байден Азиядагы ири мамлекеттердин лидерлери менен маанилүү жолугушуу өткөрөт. Ага АКШ, Жапония, Индия жана Австралия катышат. Американын президенти кызматка келгенден берки алгачкы сапары менен Азияны кыдырып, учурда Токиого келген. Бул иш сапар Америка Кошмо Штаттарынын бул аймактагы союздаштары менен байланыштарын чыңдоого багытталган. Буга чейин ал Түштүк Кореяда 2 күн өткөрүп, коопсуздук маселесин талкуулашты. Эртең болсо Индия Тынч Океан экономикалык кызматташуусу деп аталган жаңы соода демилгеси жарыяланат. Маалымат жыйынында бул аймакта Кытайдын кеңейүү коркунучу тууралуу сөз кылып, президент Байден Тайванга кол салуу болсо, аралды курал менен болсо дагы коргойбуз деп айтты. Америка Кошмо Штаттары милдеттенме алганбыз. Биз бир Кытай саясатын колдойбуз. Биз буга чейин жасалган иштердин бардыгын колдойбуз. Бирок бул Кытайдын Тайванга кирип, күч колдонууга укугу бар дегенди билдирбейт. Андыктан биз Япония жана башка мамлекеттер менен бекем турабыз. Буга жол бербешибиз керек. АКШ Жапониянын коопсуздугун камсыздоо чараларын толук колдойт деп билдирди президент Байден Япониянын премьер-министрине. Эртең Байден Жапония, Индия, Австралиянын лидерлери менен жолугушат. Анда Украинадагы согуш маанилүү маселе болуусу менен катар, Кытайдын бул аймакта жаңы жерлерге ээлик кылуу ниети, өзгөчө анын Тайванга карата саясаты талкуулардын башкы темасы болмокчу. Ири аскер күчтөрүнө ээ болгон Кытай Тайванга кол салып, ага Америка менен союздаштары болуш күч колдонсо дагы аларга туруштук бере алат дейт көптөгөн эксперттер. Токиодон кабарчыбыз Руперт Уинфилд Хейс баяндайт. Мындай көрүнүш 70 жылдан ашуун убакыттан бери боло элек болчу. Жапониянын авиациялык кемесине аскердик учак конууда. Ал Америкада чыгарылган. Бирок Жапония мындай 40 учакка буйрутма берген. Бул болсо өткөн айда буйрутма берилген Магами классындагы жаңы 22 согуштук кеменин алгачкысы. Жапония 70 жылдан кийин пацифисттик уюмдан чыгууда. Анын себеби жөпчүнөкөй. Кытай. Украинадан кийин Жапониянын мурунку премьер-министри Синзо Абе эми Кытай Тайванга кол салышы мүмкүн деп эскертүүдө. Тайвандын тынчсыздануусу АКШ Жапония союзу үчүн да тынчсызданууну жаратат. Президент Си Цзиньпин аны билип туруп катаа кетирбеши керек. Тайвань демократия өнүккөн өлкө. Бирок Украина сыяктуу эле анын коңшусу чоңураак жана кубаттуураак өлкө. Кытайга ким гана бийликке келбесин, Си Цзиньпин жанын ордуна келчү башкасы болобу. Ал Тайванды кайтаруу керек деген коммунисттик партиянын идеологиясына сугарылат. Эч бир лидер андан баш тартпайт. Эгер аны аткарбаса кызматынан четтетилет. Токионун түштүгүндө Жапон союздашынын жанында АКШнын 7-чи флотунун кемелери турат. Ондогон жылдар бою бул кемелер Тынч океанынын батыш бөлүгүндө Американын басымдуулугун көрсөтүп келди. Бирок эми андай болбойт. Орусиянын Украинага кол салышы Кошмо Штаттары жана анын Азиядагы союздаштарына эки ачуу чындыкты баса көрсөттү. Биринчиси, Кытай зарыл болсо Тайванды күч менен болсо да өзүбүзгө каратып алабыз деген билдирүүсү. Экинчиси, эгер Кытай Токиодогу деңиз флоттун кубатына карабай Тайванга кол салууга аракет жасаса, Кошмо Штаттары жана анын союздашы Жапония Кытайды токтото алабы же жокпу белгисиз. Кытай жай убакта аскердик кубатын азыркыдай күчтөндүргөн эмес. Мындай жаңы курал жарактын көпчүлүгү АКШ же Жапония Тайвань кысыгына кийлигишүүгө аракет кылса, аларды жок кылуу максатында жасалган. 30 жыл мурункуга салыштырып көрсөк, азыр Кытай аскердик кубаты жактан бир топ олуттуу артыкчылыктарга ээ. Ошондуктан ушул учурда Кытай ошол аскердик кубатын пайдаланышы мүмкүн деп баары тынчсызданып турат. Ушул аптада Токиодо АКШ жана анын союздаштары жолугушат. Анда президент Си Цзиньпинге заманбап аскердик кубатына карабай Тайванды өзүнө каратуу үчүн күч колдонсо, Украинага кол салган президент Путиндей катаал кысымга кабыларын эскертишет.